келгенде төлгө ачып берчү деп эле келип эле сен мондай айтып койчу мындай болуп атат деп көбүнчөсү тууган уруктар тааныштар сурап калат. Кээде үйгө конок келип кала турган болсо апам чакырат дагы Гүлнара кел айтып койчу деп баягы көзү ачыктай кээде чакырып калат. Башында ыңгайсыз болуп жүрдү. Көзү ачык эмес цифраларга жараша адамдын жан дүйнөсүн билсе болот. Аралыктан эле мисалы мен бирөө Америкада турса дагы цифрасын айта турган болсо биз айтабыз да ошо цифрасына жараша мындай сапаттары бар, мындай мүнөзү бар, мындай артыкчылыгы бар, мындан жабыркайт деп. Бул аралыкта билүү деген. Мен санасаным 3 болгондуктан биз инструкция менен көбүнчөсү жашаганды жакшы көрөбүз да. Анткени биз үчүн ошол инструкция болуп, карта болуп, же болбосо кандайдыр бир багыт боло турган болсо, бизге ал мындай жеңилирээк болот да. Ошондуктан мен ойлойм, что Сүтсай бул көптөгөн эгер адамдар үчүн өзүн өзү тааныбаган болсо, бул карта деп. Анткени бул кайсыл багытка кетип атасың, кайсыл жол менен кетип атасың, эгоң жабыркап атабы, же болбосо сен бактылуу жашап атасың, сен ушул моментте жашап атасыңбы, же сен наоборот алдын ала бирдемени күтүп үмүт кылып атасыңбы, же наоборот сен тескерисинче кечеги күн менен жашап атасыңбы. Ошондой мындайча айтканда жолдомо карта деп айтсак болот да бул Сүтсай илимди. Негизи өзү Сүтсайда биздин агай Жанат Кожомжаров негиздөөчүсү бул илимди айтат да, бул жашоодо биз кризис аркылуу трансформация болобуз, же болбосо билим аркылуу дейт да. Анткени кризис болгондо сен финансылык жактан жабыркап калышың мүмкүн, же болбосо ден соолугуңду жоготуп алышың мүмкүн, же болбосо сен бирөө менен мамилеңди бузуп алышың мүмкүн. Кризисте сен кандайдыр бир жоготуу болгондо гана анан билесиң да, бул мен туура эмес кылыптырмын, мен мындай кылышым керек экен деп кризис келет да. Кризисти эми мүмкүнчүлүк катары деле көрсөк болот. Эгер биз туура эмес туура эмес иш аракеттерди жасап жүрсөк, анда өзгөртсөк болот. Же болбосо наоборот өзүбүздү баалабай жүргөн болсок, ошол мезгилде сен проблемаңды чечип кеткен болсо, наоборот өзүңдү баалап башташың мүмкүн кандайдыр бир жөндөм мүнөздөрүңө. Сүтсай аркылуу бул билим аркылуу да, анткени сен билесиң, ошол картада эле бүт баары жери мындай алып эле колдонсоң болот жашоодо. Мындайча айтканда жеңилдетилген да Сүтсай илиминде. Сүтсай аркылуу адамдын табиятын билип алып туруп, аны оңой башкаруу жолу, же оңдоо жолу, тууралоо жолу кандай адамдын мыслящий и мондай экенсиң, вот так способ манипуляции это или что? Ооба, эгер мындай сырттан келген адамга бул Сүтсай илими как инструмент катары болуп калышы мүмкүн да. Анткени биз алып адамды кантип башкарыш керек. Анткени биз уже Сүтсай илимине келгенден кийин кайсыл санаа саны эмнеден эгосу жабыркап атканын билгендиктен сен уже түшүнүп каласың да ал адамды. Анан кантип сүйлөшүшүң керек деп билип алышың мүмкүн да. Бул куралды эки түрдө колдонсок болот. Мисалы бычакты деле биз бирөөнү эме кылып алсак болот. Кандай десем, мындайча айтканда өз колубузду кесе алышыбыз мүмкүн, же болбосо биз ошол бычак менен бизге бирдеме туурап тамак оокат кылып жешибиз мүмкүн да. Ошондой эле бул Сүтсай илими дагы кандай колдоносуз ошол Сүтсай илимди? Сиз ошону бирөөлөрдү башкарып манипуляция кылып колдоносузбу, же болбосо сиз ошол өзүңүз билип туруп, ошол наоборот тескерисинче ошол адамдын эгосуна тийбей өзүңдү бил дейт да. Сүтсай илимине келгенде агай айтат, сен өзүңдүн жашооң менен алек бол, сен өзүң бас, сен өзүңө жоопкерчилик ал, сүйлөгөн сөзүңө, кылган реакцияңа бүт баарына жоопкерчилик алганда, уже сен башка адамды инструмент катары колдонбогону деле аракет кыласың. Сен анткени өзүңдүн жашооң менен алек болуп каласың да. Ошондуктан ким кандай колдонот, бул курал, билим. Кантип ким колдонот, ал ар бир адамдын өзүнөн байланыштуу да. Сапаттарын жазып койсо, сен секретсиң, кастыңдан көз ачсаң дейт. Ооба, азыр биринчи башында келгенде абдан эме болду. Келгенде төлгө ачып берчү деп эле келип эле сен мондай айтып койчу мындай болуп атат деп көбүнчөсү тууган уруктар, тааныштар сурап калат.
анан айтасың бул мындайча айтканда андай илим эмес депчи, анткени ал цифрага жараша эле, санга жараша эле айтасың. Ооба, ошондой учурларда кезигет. Кээде үйгө конок келип кала турган болсо апам чакырат дагы, Гүлнара кел айтып койчу деп, баягы көз ачыктай кээде чакырып калат. Башында ыңгайсыз болуп жүрдү, анткени эми бизде негизи көз ачык деген кесипке терс немеде, мамиледе. Анан ыңгайсыз болуп жүрдү бир аз. Азыр уже сүтса илими жакшы интернет болгондуктан азыр Инстаграмды ачсаң, Ютубду ачсаң, баардык соц тармактарда сүтсай жөнүндө абдан көп маалымат болгондуктан элдерде уже маалымат бар да. Көз ачык эмес, цифраларга жараша адамдын жан дүйнөсүн билсе болот. Аралыктан эле, мисалы мен бирөө Америкада турса дагы цифрасын айта турган болсо, биз айтабыз да, ошо цифрасына жараша мындай сапаттары бар, мындай мүнөзү бар, мындай артыкчылыгы бар, мындан жабыркайт деп. Бул аралыкта билүү деген. Эртең жумуш кылмак мененчи. Ошого жараша эртең күнүм менинчи моңунан чыгабы дегиз, жакшы окуя калабы деген эмени эсептейсиңерби? Ооба, абдан жакшы суроо. Рахмат, бир эстетип койгонуңузга мен ушул жөнүндө дагы айткым келген. Бизде сүтсай илиминде өзүбүздүн мындай календарь бар да. Мисалы азыр биз 2022 жашап кетип атсак, азыр сүтсай ааламда сүтсай илими боюнча 6-жыл. Бул бизде Венера планетасы покровительствовать этип турат да азыркы бул жылы. Бул жыл удачный болот, комфортный, саякатка көп чыкса болот, иштерибиз оңунан чыгат, сүйүү, бири-бирибизди жакындарыбызды ушундай жылуу, комфортный мамиле кылган жыл да. Анан ар бир туулган жылына жараша адамдын өзүнүн личный жеке жылы болот, жеке айы болот, жеке күнү болот. Ошого жараша мисалы сүтсай илиминде биз консультация бергенде сунуштайбыз. Мисалы 7-жылы операция кылбаш керек. Мисалы эгер запланированный операция болсо жасабай тургула деп сунуштайбыз да. 8-жылы мисалы ар бир өзүнүн жылында, айында, жеке күнүндө ар кандай сунуштар бар да. Ошого жараша бул жардам берет да. Анткени 10-чу, 20-чу, 30-чу числолордо биз келишимге кол кое турган болсок, ал мен баягы жана айтпадымбы, обнуление болуп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан биз ошол күндөрү уже келишимге кол түзбөйбүз. Навигатор, жардам да, мындайча айтканда. Ар бир ошол сүтсай мастерлери билет, аны кантип эсептеп консультацияда келсе, ошол өзүнүн жеке жылын, жеке айын, жеке күнүн ошол ийгиликтүү күнгө пландаштырып, комфортный күнгө эме кылып, ыңгайлаштырып иш аракетин жүргүзсө болот. Адам жеңилдеп калабы, бакытсыз калабы, кандай болуп калат? Ошо трансформацияны эки жол менен келет да, кризис менен же болбосо билим менен. Баарыбыз билим менен келгенибиз жакшы болот. Бирок эми трансформацияны ар ким ар кандай түшүнөт. Негизи трансформация бул эми өзгөртүү, өзүнүн үстүндө өзгөрүү. Мындайча айтканда прямой котормосун алып келсек, бул өзгөрүү да, формасын өзгөртүү, ой жүгүртүүнүн формасын өзгөртүү, же болбосо келбетиңди өзгөртүү, бул башка форманы алуу да. Эгер сен мурун кылбаган жумушту жасоо, өзүнүн үстүнөн иштөө, башкача ой жүгүртүү, бирөөлөргө претензия болсо, аны өзгөртүү деген да. Трансформация деген өзүнүн үстүнөн иштеп, өзүн өзгөртүү негизи. Анан трансформация кээ биркилерге болезненный болот. Анткени баардык эле трансформация оңой болбойт. Анткени сен өзүң үчүн өзгөртүш үчүн мурунку адаттарыңан айрылышың керек, кылбаган иштерди жасашың керек. Мисалы, мен үчүн трансформация, мен 10 жыл мурун эртең менен саат 5-те басып йогага барат деген мага абдан эме угулчу, жапайы. Азыр 5-те туруп калдык, йогага барып атабыз, жөө басабыз, суу ичебиз. Ошондуктан бул трансформация мындай оңой эле болбойт да. Трансформация деген все равно өзүң үстүңөн иштеп, кандайдыр бир усилие, кандайдыр бир аракет жасаш керек трансформацияга.
Клубда бизде 18 жаштан баштап 65 жашка чейин азыр биздин клубда 100гө жакын уже аял болуп калды. Эжелер, сиңдилер болуп калды. Географиясы абдан чоң. Оштон башталып Америка, Финляндия, Австралиядан бери азыр онлайн заманы болгондуктан клубда өзүнүн эрежелери бар, өзүнүн расписаниясы бар. Ошого карата сабактарды өтөт. Мисалы Кыргызстандын сааты боюнча 7 боюнча өтсө, каалаган маалда кирип өздөрү ошол сабакты көрүп алышат да. Ар кандай жашта бар. Негизи мен ошол айымдар клубу Шоул айымдар клубун баарын эле сунуштамакмын да. Мен үйдө деле мисалы апама деле, сиңдиме деле, баарына деле ушул Шоул айымдар клубун сунуштайм. Анткени Сүт сайга барып келгенден кийин деле мисалы биз билимди алып келдик, бирок ошону жашоодо кандай колдонобуз, кандай, анткени эски адаттарга биз кайра эле эме болуп калабыз да. Кайра келебиз, ошол жумуш, кайра келебиз, ошол начальник, кайра келебиз, ошол эле финансылык бизде мындай акыбал дегендей, биз кайра эле 2-3 күндөн кийин окуп келебиз дагы, энтузиазм менен абдан энергияга толуп келебиз да. Анан келгенден кийин кайра эле жашоо турмушубузга кайтып унутуп калышыбыз мүмкүн да. Бирок бул айымдар клубунда ошол эжеке бул Сүт сай илиминин кыргыз группасынын спикери, мугалими, ошондуктан бул илимди абдан терең билет, билими абдан терең. Ошол сүт сай илими, эжеке өзү, мен класс жетекчим болот. Мектепте бери класс жетекчим. Эжекеме абдан ыраазымын ушул сүт сай илимин алып келгендиктен. Ошол негизи эжеке өмүр бою эле окуп келатат, мугалим болгондуктан талыкпай билим алып келип жатат. Ошол эмиңер окшош да. Эдергебиз ооба, айырмаланысы эжеке 3-үндө, меники 30-унда. Анын ар биринин өзүнүн ичинде дагы айырмасы болот да. Мисалы 3, 12, 21, 30 числода айырмаланат да. Алар анын ичинде дагы айырмаланат. Ошол мисалы 3 бул 3 дегенде бул жалпы бар. Ооба, жалпы мүнөз сапаттары бол. Анан мисалы 3-4 көбүнчөсү мындай бирөөнү угушту билбейт, укканды билбейт, түшүнбөйт деп айтат да. Анан мындай катуу, мындай принципиальный болот да, гуру знания болуп, мен билем дегендиктен анча мынча адамдын ой пикирин эмеге албайт да, эске албайт да. Ошондуктан бирок 21-12 болгондуктан ал жакта бул 2 цифрадан турат да, 2 деген түшүнүү деген бар да. Ошондуктан алар бир аз жумшагыраак болот. 30 айтып коет, 30 эме жалпыбыраак, мындайча айтканда, эгер минусун айта кетсек, более мындай категоричныйраак болот. Бирок эгер знаниясы жактан 30 может быть күчтүүрөөк болуп кетет да, ошондой да. То есть усиливаться этет, аркадагы 0 ошол бир эле мезгилде обнулять этип коюшу мүмкүн. Мисалы жеткен результаттарды обнулять этип коет да. Мисалы күнүгө мисалы өзүңө максат коесуң дагы, анан 2-3 күндөн кийин обнуление болуп кетет да. Наоборот, эгер сен өзүңүн үстүңөн иштеп баштасаң, ошол усиливать этип, наоборот, күчтөндүрүп кетиши мүмкүн да.